Өлүм бар экен, өлүмдү эстейт экенбиз, бирок өлүмгө даярдануу керек. Анткени адамдардын көпчүлүгү өлүмдүн бар экендигине анык ишенет. Көпчүлүк эмес, баардыгы анык ишенет. Бирок ошол өлүмдүн бар экенин билип туруп, ошого даярдангандар өтө аз. Адамдар келин алам дейт. Баласы төрөлгөндө эле келин алгысы келип, башка кылгысы келип, мындай той кылам деп, башка деп, баласы 10го чыкканда, 20га чыкканда кыз издеп, антип мынтип ошого даярданат. Кайната өзүнчө даярданат, кайнене өзүнчө даярданат. Ал жолугун алат, бул сое турган мал апарган күрүчүн алат. А күйөө бала өзүнчө даярданат. Алам кандай болот экен деп мындан сурайт, кантип өбүшөт, кантет, мынтет, ошентип сурайт. Мына баарың бойдок болгонсуң бир убакта. Айтасың, аны Кудай Таалам коштуруп коет, кыжалат болбо сен. Бирөө айтат, мен ушу проституткаларга барып, шармута сойкуларга барып үйрөнүп алсам бекен, эч көрбөгөм, кантип иш кылам аяка барганда десе айтат, бирөө айтат, дейт, тооктун жожосу жумурткадан чыккандан кийин жем жегенди үйрөнбөй эле жей берет мынтип эле. А Кудай Таалам жаратып койгон, өзү эле келе берет баардык ордуна. Сен кыжалат болбо, сен биягын тууралай бер. А ошого карабай бечара даярданат. А бирок баардыгы эле үйлөнбөйт. А бирок баардыгы өлөт, бирок адамдардын баардыгы өлгөнгө даярданбайт. Күйөөгө тие турган кыз күйөөгө тийишин билет. Мектепте бүтүп, 2 жылдан кийин Бишкекте окуп, анан Базаркоргон центрине барып, мен базаркоргондук болом, билесиңер. Анан өтүк менен эле барып алып Базаркоргон центрине чаң мененчи. Анан базардан бир неке алып, кайра үйгө келатсам, бир классташым жасанып алыптыр. Оозун боегон кыз классташ да. Туфлилерди мен айттым, Базаркоргондо туфли кийбей эле койбойсуңбу десем, айтат, сен азыр билбейсиң да дейт, силерге үйлөнүшү дагы бар дейт. А мен күйөөгө тие тургам келди, мени бирөө тандады, ошо көрсүн деп атам. Күнүгө эртең менен Базаркоргонго түшөм, кайра кечинде келем, бирөө жарым көрүп алып качып кетсе, эрге тиет элем дейт. Ошол дагы даярданат эрге тийгенге. А болбосо базарга туфли кийбей эле го, чаң басып калат, жок, жылтырап сүртүп алгам. Эмнеге? А бирөө көрөт мени дейт. Даярданат. А жумага даярданасың, жуманын бар экенин билесиң. Тойго, тойду койбо, жумага Чубак ажы келет, мен жумага Көк Жаганга барам деп, Сузактык бирага чыгып келди. А депутат акам отурат бул жерден, бүгүн сессияны койбогула, эртең жума күнү сабак бар, биякта жума бар деп, жумага даярданып келди. Абам чапандан үттөтүп айтып, селдени кийип келди, биракка сакалы тарап. А бул аксакал чакыра турган жерин айтты, жок, барбайм, бияка барам, биз аксакалбыз. Айтат Чубак ажы, кана чалдар бияктагы деп айтат. Деп бияка келип отурат жумага даярданып. Мен келип калышым, келбей калып өлүп деле калышым мүмкүн. Жумага жетпей кыямат болуп калышы мүмкүн. А бирок анык келе турган өлүмгө көп адам даярданбайт. Жок, даярданыш керек дейт. Эмне менен даярданабыз? Бул эки нерсе менен. Биринчиси тооба кылуу менен. Ар кандай күнөө иш кылсак, жаман иш кылсак, ошол ишке тооба кылышыбыз керек. Экинчиси салих амал, жакшы амал менен. Жакшы амал ыйман келтириштен баштап, Кудай Таалам Курани Каримде айтып койгон иштердин баардыгын аткарып, буйруган, тыйган иштерден тыйылуу, мына ушул өлүмгө даярдануу.